Assalamu alaikum, урматтуу биздин YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Так, бүгүн Казакстанда көчмөндөр оюну болуп өттү. Биз азыр Адыл мырза экөөбүз көрүп нерв болуп отурабыз. Көкпар боюнча 1-2 ооз сүйлөсөңүз Адыл мырза. Кандай болду оюн? Ассаламу алейкум. Oyun чындыгын айтканда ошол 2017-жылы өткөндөй болду. Эч кандай айырмасы жок. Ассаламу алейкум, атбегилер, калайсыздар? Не болду сонымен мына көкпөр? Тагы да таза эмес жеңиш болду ма, не болду? Эртең кыргыздар тагы да күлөтүн болду го. Казактар 2017-те сабап өтүп жол колумуздан тартты деп. Өтө биздин казак таза ойнамайтын болду го. Уағалейкум ассалам. Қойдан ят болды, я? Ят болды мына ойын. Ақылбектікі вообще ят қана, бля. Ертең жаңа ғана братан айтып отқандай, бетке біраз басайын деп тұр ғой бұның бәрін қырғыздар. Таза ойын болмады, көріп тұр қой. Честный кылбай койдун нерселер дегенде эле болду бул жагы. Билбейм, судьясыны баягы оштук судьяны ургандай уруш керек экен буларды да. Башка айта турган эч нерсе жок. Эми судьяны уруштун кереги жок го, просто чыдабастык кылды. Кыргызстан жеңилип калды азыр көкпардан. 1-3 болуп шот. Кыргыздар 3, казактар 1 болгондо кыргыздарды урду. Казактар урду дагы кыйлоо спор болуп, ошо урган адамды 2 минутка жазага чыгардык, сары карточка алып. Анан, короче, казактар баягы жекиме-жекиге чыкканда казактардын баласы көтөргөндө шкырык берип коюп атты. Ошонтип эле бир 3 салымды казактар өздөрүн эле кылып тартып коюшту. Баарысын ошондой кылышты. Эзи чын-чыныгына келгенде жеңиш кыргызстандык. Честный оюн болса. Честный оюн болуп 1-3кө калып кетишти да. Кийин анан Чыдабастык башталды. Башталды. Үйдү салабыз дегенбиз. Мен ойлойм бүгүн уткандан дагы ушундай утулган үчүн биз кыргызстандыктар мекенибизди дагы сүйдүк дейм да. Биз деңгээл Алла Таала бизге бериптир. Урматтуу бир туугандарым, капа болбогула. Мына мен эксперт катары, эрежени билген катары эми мындай экен да. Мындан ылдый кылыш мүмкүн эмес да адам баласына, акылына келбейт. Биздин балдар, мен жеке ойлойм, бир 7-8 салым разницасы менен утмак. Бирок эч кейбегиле кайгырбагыла. Биз бул нерсе мыкты адамдарычы мындай нерселер чыңайт кайра. Биз дагы чыңалабыз. Булар 2026 бизге кайсы бет менен келет мен билбейм. Бирок биздин балдарды чөктүрбөйлү, биздин балдар бүгүн герой болду. Мындай Кыргызстандын тарыхында мындай курам болгон эмес. Эң күчтүү курам менен чыктык, көрдүңөр. Биз судьялар тартты деп чычалап ыйлабайбыз. Бирок биз бүгүн кыргызстандыктар, кыргыздар келечегибиз өтө кең экенин көрдүк да. Кудайым буйруса жаштар мекен үчүн кызмат кылалычы, 20-30 жылдан башка мамлекетке айланабыз буйруса. Биздеги дух, биздеги тазалык, биздеги адамкерчилик көп элде жок. Ошону билип сыймыктан жашагыла. Азыр эми эмне болот эми дагы кайсы оюн? Азыр көк бөрү болот. Азыр көкпар боюнча кыргыздар 2-чи орун болуп калды. Азыр эми көк бөрү боюнча оюн болот. Көк бөрү бул уже тайгазан менен, көкпар уже жерге таштап, мындай тоголок темирдин ичиге таштап ойношду. Азыр эми тайгазанга таштап ойношот. Айырмасы ошол көкпар менен. Айырмасы ошол. Калгандагы айырма жок. Финалда азыр көк бөрүдө дагы кыргыз менен казак. Да. Эртеңки оюнда кандай көчмөндөр оюну боюнча? Эртең ат чабыш оюндары башталат. Байге Ат чабыш. Байгеден Кыргызстандан кайсы ат бар эми? Азыр фавориттен кара кыз бар. Былтыр 2023 2 квартира откан Кыргызстанда. Кыргызстандын өзүдө. Казакстандан камбы? Казакстандан 2 масла машина откан. 2021 өттү. Казактардан
теңдеше турган аттар барбы ал жактан? бар, тумар бар, талхиз бар, жумуртаяк бар. Жумуртаяк бул быйылкы байгеге эле бир 3 машина өттү жумуртаяк 4 жашта. Аны Хамза деген бала чыгат, 8 жашар бала. Анан Талхиз бар. Талхиз Олимпиадын чемпиону. Секрет бар, 2023 Олимпиадын чемпиону. Тумар бар. Мамлюктар бар. Казактарда. Казактарда. Кыргыздардан да бир 10 чакты ат барды, бирок кайсылар лидер экенин билбейм. Ошол кара кыз бар да бизде. Атагы чыккандар. Жакшы. Буюрса эртең дагы көрөбүз. Кыргызстан алга.